Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, арбаңыздар! Москванын эң алдыңкы жогорку окуу жайына билим алам деген мекендештерге маалымат. Москва мамлекеттик лингвистикалык университет, МГЛУ деп коет, биздин мекендештерди окуу жайга чакырып атат контрактный основада. Бирок ошол контрактты «Общество дружбы с Кыргызстаном» деген уюм бар, ошол уюм толук каржылап берет. Ошон үчүн Москва жергесинен, Россия жергесинен, Кыргызстандын жараны болобу, Россиянын жараны болобу, айырмасы жок, болгондо эле аттестат российский болуш керек. Ошол мекендештер болсо, бекер окуйм десе, бакалавриатка МГЛУга тапшырсаңыздар болот. Урматтуу мекендештер, Кыргыз диаспора кеңеши мамлекет тарабынан жана башка уюмдар тарабынан каржыланбайт. Ар бир жасап аткан иштерибиз өзүбүздүн чөнтөгүбүздөн чыгарган каражат менен иш алып барабыз. Ошол себептен жакында Кыргыз диаспора кеңешинин жааматы менен машвара кылып, бир фонд ачууну туура көрдүк. Ошол фондко салымымды кошом деген мекендештер, 50 рубль болобу, 100 рубль болобу, андан ашык болобу, баарына ыраазы болобуз. Номерди мен силерге айта кетейин: 2202 2062 1801 1323, Кубанычбек О деп чыгат. Жардамыңыздарга ыраазы болобуз. Силерге ийгилик, аман эсен болуңуздар. МГЛУ биздин Кыргыз диаспора кеңешинин мурдагы өнөгү. Ал жерде биз бир нече жолу эл аралык жаштар форуму өткөрүп жүргөнбүз. Ал МГЛУда биздин мекендешибиз Жеңишгүл Саматовна дагы сабак берет. Кайсыл жаатынан испан, кыргыз тили боюнча окусаңыздар болот. Ошон үчүн, мекендештер, 26-июнга чейин шашылыңыздар, себеп деген убакыт өтө чектелүү, анан кийин абитуриенттер да чектелүү кабыл алат. Номерлерин мен жазып коеюн, азыр да бир сире айтып коем. Номер болсо +7 968 533 05 54. Мен дагы астына жазып коем. Ошол номерге чалып туруп, толук маалыматты алсаңыздар болот. Бюджетке бекер окуганга шашылып калыңыздар. Сак саламатта болуңуздар.